Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 1-сентябрь 2024-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген Учкун айылынын центринен сатыла турган 6 сотых тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Сатыла турган жер участок көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Учкундун центринде эле жайгашкан, эң негизгиси мал базардын жанында, туугандар, жакшылап угуп туруңуздар. Анан бул жерде агын суу, таза суу, свет, прожектор, баардыгы бар экен. Биринчи эле болуп мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, Учкун айылынын светофоруна келип, ошол жерден оңго, мал базарды көздөй бул жака бурулуп, анан бул жака бир 600 метр асфальт жол менен түз жүрүп келсеңиздер, мына жер көпүрө, туугандар. Көпүрөдөн өтүп эле сиздер оңго бурулуп, ушул асфальт жол менен бул жака бир 150 метр жүрүп барсаңыздар, мына сол тарапта мына көчөнү көрөсүздөр. Мына жазылып турат, Жаңы Тээке көчөсү деп турат. Биринчи көчө сол тараптагы. Ошол көчөнүн эле кире беришинде сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Анан ал көчөгө бурулбай, түп түз 200 метр жүрсөңүздөр, мал базар жайгашкан, туугандар. Бул жерге сиздер Мадынын центрине жетпеген жердеги Чагыр деген айылды билесиздер, а ошол Чагыр айылын дагы аралап, бул жака жүрүп келсеңиздер болот. Локациясы өтө сонун, жолдору асфальт. Бул жака, туугандар, бир 100 метр эле түз жүрүп келсеңиздер, ушул көчөнүн эле сол тарабында сатыла турган 6 соток тегиз жер участогубуз жайгашкан. Маалымат берип баштайм. Ээсинин номери болсо ушул видеонун описаниясында, экранында жазылган. Өзүнө чалып, кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. Жакшы жери, ошол мал базарга деле жакын экен. Могул жерден көчөнүн башына чыгып, солго бурулуп, бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, мал базар, туугандар. Мал базарга кийин пешком эле барып келип турасыздар. Мына, туугандар, 6 соток, жери тегиз, документтери дагы так, кызыл китеби бар. Чек арасы ушул жерден башталат, анан мына ушул жерге чейин болуп калат экен. Бул жагында дагы бир 6 сотых, мына жер. Ал сатылбайт, кошунаңыздар болот. Мына ушул 6 сотых жер участок сатыкка чыгып атат. Эң жакшы жери, мына эки тарабы уже тосулган, мындайча айтканда, эки тарабында адамдар жашайт. Кийин кошунаңыздар менен сүйлөшүп, могул жерин забор кылып, анан көчө жагын тосуп алсаңыздар эле болду, туугандар, сонун болуп калат. Так, анан условияларына келе турган болсок, мына көчөлөрүн көрүп атасыздар. Шагыл төшөлгөн, столбаларына болсо прожекторлор орнотулган, таза суунун трубасы мына көчөнүн боюнан өткөрүлгөн. Суу, свет, прожектор, баардыгы бар экен. Анан, туугандар, үйлөрдүн санын көрүп атасыздарбы, өтө көп. Ушул көчө менен эле мына өйдө тарапка бир аз эле чыксаңыздар, оң тарапта частный садик бар экен. Анын жанында чоң Учкундун өзүнүн банясы дагы бар экен. Банянын жанында мечит дагы бар экен. Бүт баардыгы ушул жерде жайгашкан. Кийин пешком эле барып келип тура берсеңиздер болот, туугандар. Анан ушул жер участоктон баштап Учкундун центрине, светофорго 800 метр чыгат. Ушул жерден баштап Учкундун светофоруна чейин. Ошол светофордун жанында кафе, автомойка, магазин, эң жакшы жери, мектеп дагы ошол светофордун жанында жайгашкан. Кийин пешком эле барып келип турсаңыздар болот. Анан, туугандар, айтып өттүм, мына ушул көчөнүн башына чыгып, солго бурулсаңыздар эле мал базар. Локация өтө сонун. Ош шаарына, жалган айтпайын, 20 минутада кеңири жетип каласыздар. Мына, туугандар, караңыздар. Чек аралары такталган, жери тегиз, үйлөрдүн саны дагы көп экен. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, баня, мал базар, баардыгы жакын, туугандар. Пешком эле барып келип тура бересиздер. Эми, туугандар, баасын айтайын. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 2,5 миллион сомго бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми бар деп атат. Айткан баасында эч ким сатпайт, билесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун 6 соток сатылуучу жер участокто колдон чыгарбаңыздар, жер тегиз экен. Жер алган адам эч качан утулган эмес. Себеп дегенде, жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атат, туугандар. Анан мына үйдүн нар жагына өтсөңүздөр эле, баягы чоң трасса болуп калат, туугандар. Асфальт жол. Баягы көргөзүп бердим го. Андыктан сиздер мына Мады, Чагыр жактан жүрүп келсеңиздер болот же Учкун жактан кирип келсеңиздер болот. Локациясы өтө сонун. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сонун жер участокто колдон чыгарбаңыздар. Мага лично жакты. Үйлөр деле көп экен, көрүп атасыздар, толтура экен үйлөр.